Ассаламу алейкум, урматтуу Москва жергесиндеги мекендештер, саламатсыздарбы? Алдыңыздарда Бердиш Базанов, «Тез кабар Москва». Бүгүнкү көрсөтүүбүздө сиздерге эртеңки өтө турган «Өткөндөр данталмайын, тирүүлөр барталбайт» аттуу куран окутуу ыйман кечесине кыргыз элибизден, биздин мекенибизден келе жаткан аалымдарды тосуп алуу көрсөтүүнү көрсөтмөкчүбүз. Андыктан мына ушул кечени уюштурган кишиси, демилгени көтөргөн кишиси, кээде көмүскөдө калып кетип, канчалаган, буга дейин канчалаган мавлидтерди өткөргөн биздин Москва жергесиндеги биздин мекендештерибиздин, жалпыбыздын устазыбыз Сүйүн устазыбызга кезекти берели. Ассаламу алейкум. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Чындыгында, жараткан Аллах Таала чексиз мактоолор болсун. Дүйнө акыретибиздин бактылуулугун көрсөтүп берген пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам жана салаваттар болсун. Чындыгында, бүгүнкү күндө кубана турган кубанычыбызга батпай, мекендештерибиз менен чогуу биргеликте мына кече жакындан бери жарыяларын угуп жатасыздар, көрүп жатасыздар. Көптөн бери күтүп аткан күндөр да мына саналуу убакыттар, саналуу мүнөттөр калды. Азыр мына аэропорт Домодедово келип калдык. Конокторубуздун алды азыр мына түшүп атат самолетто. Кудайым буюрса, кечкурун саат 9:30да калган конокторубуз тосуп алабыз. Баардыгыңыздарды эртеңки иш чарага, болуп жаткан иш чарага келип, жүрөктүн, ыймандын руханий азыгын алып кетишиңиздерге чакырып калабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Мына ушундай демилгени көтөргөн биз Сүйүн устазыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Сүйүн устаз, келиңиз, бир жакшы дуба кылыңыз, ушул кыргыз элибизден, мекенибизден келаткан аалымдарды аман эсен барып тосуп келели деген ниетте. Амин. Жараткан Аллах Таала басир сыфаты менен көрүп туруучу зат, алим сыфаты менен билип туруучу зат. Жараткан Аллам өзү рахмат нурун жаадырган болсун. Ааламда тынчтык болсун, ааламда согуш болбосун, элибизде тынчтык болсун, мамлекетибизде тынчтык болсун. Бөтөн эл, бөтөн жерде жүргөн мекендештерибиз аманда болсун, тынчтыкта болсун, жадырап жайнап мекендерибизге сак саламат кайтып барышты Аллах Таала насип кылган болсун. Аллах Тааланын ыраазылыгын табыш максатта «Өткөндөрдү даңкталмайын, тирүүлөр бакталбайт» деген иш чарабыз мекендештерибизге пайдасы тие турган, дүйнө акыретте пайдасы тие турган иш чаралардан болсун. Ушуга келген мекендештерибиз жашоолоруна бир үлгү ала турган, мына бөтөн эл, бөтөн жерде улуттук баалуулугубузду сактай турган, үй бүлөлүк баалуулукту сактай турган, кадырлай турган, урматтай турганга себепчи боло турган сабактардан болсун. Ушул атайын ушул мекендештерибизди кадырлап, урматтап, кымбат убактыларын ажыратып келе жаткан Кыргызстандагы конокторубуздан, аалымдарыбыздан, кымбат конокторубуздан Аллах Таала ыраазы болгон болсун. Колдоп, коштоп, кызматтап жаткан, малын, жанын, убактысын аябай ушул жерде колума кол, путума пут болгон мекендештерибизден Аллах Таала ыраазы болгон болсун. Кечээ эле келгениңиздерге карабастан, ушул иш чараны угуп, мекендештерибизге канча пайдасы тиерин сезип, туюп, мына ушу «Тез кабардын» балдары, сиздерге дагы Аллах Таала ыраазы болгон болсун. Ишиңиздерге ийгилик, жакшылыкты жарыя кылып жүрө беришиңиздерди Аллах Таала, элге, жерге, мекендештерге пайдаңыздар тие беришти Алла Таала насип кылган болсун. Амин. Аллаху акбар. Аллах. Allah, Allahu Allah, Subhanallah. Өмүрүмдө, жүрөгүмдө сен үчүн, Алла. Урматтуу мекендештер, экрандан алыстабаңыздар, биз аалымдарыбызды тоскону жөнөдүк. Allah, Subhanallah. Мээримиңдин, берекеңдин чеги жок, Алла. Түгөнбөгөн байлыкты арнап жаныма, түбөлүктүү бакытка чыйыр салууга. Кубанычтан. Саламатсыздарбы, ассалому алейкум, урматтуу алыстан мекенибизден келген, биздин жалпы мекен тааныган аалымдардын катарын толуктаган биздин Бактыяр ажыбыз келип турат. Кандай келип алдыңыз, биринчиден? Экинчиден, мына ушул эртеңки өтө турган иш чара боюнча жакшы бир ой пикириңизди айта кетиңиз. Алхамдулилля, өтө сонун келип алдык. Кыйналганга бир дагы шарт болбоду. Баардыгын сонун кылып коюпсуздар. Жакшы күтүп алышты. Алхамдулилля. Эми эртеңки өткөрө турган кечебиз, албетте, өтө сонун. Сүйүн дамылабыз, жашабыз, машалла, ушунчалык мээнет кылып, ушул Москвадагы жердештер бир нерсени угуп калсын деген экен, атайын ошого келдик. Кудай буюрса, эртең келсе, калганын айтып беребиз, өтө сонун болот. Келген дагы арманда, келбеген дагы арманда. Жакшы бир дуба бериңиз эми, ажы. Амин. Аллах субханала таала жалпы мусулмандарды жакшыдан кем кылбасын, жамандарга тең кылбасын, жараткан сен жаманды Алла сактасын. Аллах таала баардыгыңыздардын машура кылган иштериңиздерге ийгилик, тапкан нерсеңиздерге береке, үй бүлөңүздөргө тынччылык берсин. Аллаху акбар. Адаштырба.